Бүгүнкү кырдаал абдан оор болуп турат. Ошондуктан бүгүнкү күндө бардык эле биздин Кыргызстандын ар бир областында окуучулар мектепке барганга уруксат жок болгонго байланыштуу алар ушул окубай калбаш үчүн мен өзүм ушу өзүмдүн билгенимди албетте окуучуларга ал эми окуучулар менен иштеп аткан мугалимдерге жеңилдик болуш үчүн мен ушул өзүмдүн сабактарымды тартылып жатам. Телевидениясына албетте биринчи жолу келдим. Буга чейин албетте КТРда да болгонмун. Өзүбүз дагы мурун тартылып келген менин аз да болсо тажрыйбам бар албетте. Бул жерде эми талапка ылайыктуу бардык керектүү нерселердин баары бар экен. Эң биринчи абдан тазалыкка мен абдан көп маани бердим. Эң биринчи тазалык болуп аткандыктан бул жерде бардыгы ойдогудай экен, мага жакты. Участие в записи видеоуроков для осуществления онлайн-обучения – это очень важный и нужный процесс, который был организован Министерством образования. Я работала над видеоуроками в Киргизско-Турецком университете Манас. Хотелось бы отметить большой профессионализм всех ребят, которые работали вместе с нами, их культуру, терпение к нам, потому что мы, учителя, не являлись звездами телеэкрана, у нас не было такого опыта. Ребята были очень добры, вежливы, терпеливы, поддерживали нас, помогали технически, объясняли, как необходимо подготовить видеоуроки для того, чтобы они были качественными и, самое главное, доступными для наших ребят. Ушундай телесабактар бүгүнкү күндө кыргыз элине өзгөчө окуучуларга өтө зарыл экен. Бул шарт кыргыздардын билим алуусуна чоң мүмкүнчүлүктөрдү түзөт. Жеке эле мектептер эмес, төмөнкү бакчаларда дагы, орто окуу жайларында дагы, жогорку окуу жайларында дагы ушундай видеосабактар даярдалып жатат. Кыргыз-Түрк Манас университетинин ушул жаатта иштеп жаткандыгы, бул элдин дагы бизди колдоп жаткандыгы биз үчүн сыймык. Биз сиздерге ишенебиз, албетте сиздердин мүмкүнчүлүгүңүздөр кенен. Дагы мүмкүн болсо ушул билим берүү министрлиги менен тыгыз байланышып, алдыда дагы көптөгөн долбоорлорду алып барасыздар деп ишенем. Материалы подобраны с учетом всех современных веяний науки. Очень интересные презентации. Я думаю, что дети получат огромное удовольствие от обучения. Запись видеоуроков по биологии осуществляется в Кыргызско-Турецком университете Манас. Вы знаете, очень удивительно, да, находиться в такой благоприятной среде. Оснащение великолепное, персонал самый лучший, самый приветливый, потому что в таких тяжелых условиях мы накормлены, сыты, обуты, обогреты.